Аскар Акаевич, мына баягы кумтөр боюнча чоң мамлекеттик келишимдер болгон. Мына азыр биз ал жөнүндө кийинчерээк сөз кылсак, анан мына сиз ошо Кыргызстандан кийинки жылдардагы сизден кийинки мезгилдердеги айрым окуяларга токтоло кетсек, сиз байкаган чыгарсыз, эсиңизде бардыр. 2010 жылдардан кийин дагы Кумтөрдүн айлана чөйрөсүндө катуу ызычуулар күчөгөн. Туура. Бакиевдик бийликтин тушунда. Туура. Анан мына мен өзүм эсимде да, Аскар Акаевич. Мына бүгүнкү өлкө президенти Садыр Жапаров менен бирдикте биз 2012 жылы бир нече ирет Кумтөргө барып, ошол мезгилде биринчи жолу Кумтөрдөгү коррупциялык схемалардын бетинин ачылышына кадам ташталган. Мына ошол кадамдарда Кумтөр Кыргызстан мамлекетине келтирген экологиялык зыяндарды алгачкы жолу эксперттөп, алгачкы жолу ачык айкын айтуу кадамдары башталган эле. Туура. Натыйжасында Садыр Жапаров анын жолу камалды, андан кийин дагы камалды, саясий туткунга айланды. Бирок бүгүн Садыр Жапаров ал позициясынан кайткан жок. Дагы мына өлкө президенти болгондон кийин дагы ошол жерде Кумтөрдүн айланасындагы коррупциялык схемаларды тазалоо аракетин көрөм деп чуркап жүрөт. Себеби өлкөдө бир тартип болсун, тазалык болсун дегенде сизге ушу кандай таасир калтырды? Менимче мен мына ушул экологиялык зыяны жана ошол Кумтөрдүн тегерегиндеги жанагындай коррупциялык иштерге каршы күрөштү мен толук колдойм. Бардык этаптарда колдоп келгем. Бул абдан туура иш. Бул ошол элибиздин республиканын кызыкчылыгына туура келген иш деп эсептеймин. Бул абдан жакшы. Муну сөзсүз аягына чыгарыш керек. Мына акыркы комиссиянын чечиминде дагы айтып атпайбы, ошо экологиялык зыяндын көлөмү өтө эле зор, 3 миллиард долларга жакындап кетиптир деп. Бул чындыгын айтканда эң чоң зыян, эң көлөмү чоң аябай. Ошондуктан мен буга толук кошулам. Мен Кудайдан тилеп атам, ошол Кыргыз адистери эсептеген экологиялык ущербти ошо эл аралык коомчулук колдоп, эл аралык жанагындай арбитраждык сот Кыргызстандын пользасына чечип берсе абдан туура болор эле. Менимче эл аралык коомчулук муну колдойт. Себеби экология дегенде дүйнөдө азыр зор акыйкатчылык бар. Экологиялык абдан күчтүү уюмдар бар. Ошолордун дүйнөлүк экологиялык уюмдардын бир колдоосуна алып, анан кийин сотко барса, менимче сөзсүз колдоо алышы мүмкүн. Бул тарапта мен толук колдойм, абдан туура. Анан кандай гана компания, кандай гана проект иштебесе Кыргызстанды экологиясын сакташыбыз керек. Себеби азыр мына дүйнөлүк потепление деген болуп атат. Мунун дагы табигый байлыктарга зыяны көп болот. Ошондуктан биздин кыргыздардын эң чоң байлыгы бул ала тообуз. Ошо биздин ата бабадан калган жер, чындыгын айтканда бул анан азыр ошо жанагы дүйнө ысып атат. Мына Ташкентте кече жарыялашты, 150 жыл мындай ысык болуп атыр деп. Бишкекте ысык болуп атат дейт. Ушунун баары жана потеплениянын аркасы. Ошондуктан биз мөңгүлөрүбүздү сакташыбыз керек. Биздин тоодон аккан дарыялардын суусу мына эң дүйнөдөгү таза суу. Эми келечекте бара-бара мына ошо 5-10 жылдан кийин суунун баасы нефтинин, алтындын баасынан бийик болот. Ошондуктан биз экологияны көздүн карагындай сакташыбыз керек. Мен ошону толук кошулам. Аскар Акаевич, мына бүгүнкү мезгилде өлкө президенти Садыр Жапаровдун Кумтөрдүн чөйрөсүндөгү ошо коррупциялык схемаларды тазалоо, бул Кыргызстан элине ишеним берет. Себеби Кумтөр негизги байлык экен да. Ушуга болгон аракетин жумшап атат. Ушуга ал үчүн эч кимди аябаган аракетин жүргүзүп атат. Ушуну колдойсузбу? Толук колдойм. Мен муну толук колдойм. Жанагы
ошол коррупциялык схемаларды жоюу боюнча аракет, жана экологиялык ущербти токтотуу боюнча аракеттерин баарын толук колдойм. Ошонун баары ишке ашышын каалайм. Мен бир гана нааразы болгонум, мен ойлойм жанагындай клевета, анан жанагы негизсиз, фактысы жок куру каралоо ошого каршымын да. Себеби мына менин өзүмө дарегиме боюнча ушул бүгүнкү Акылбек Жапаров койгон күнөөнүн баарын ген прокурор Бекназаров 2005 жылы койгон. Баарын жанагынтип изилдетишкен. Эч факты тапкан эмес. Анан кийин өзү да айткан, Акаевдин бир да центин тапкан жокпуз деп. Андан кийинки ген прокурор Кангантиев да айткан. Кангантиев орун басар андан ачык айткан. Мына Акаевдардын үй бүлөсүнө көпчүлүгү эч негизсиз, эч фактысыз ушактын предположениянын негизинде эле ачылган экен, ошонун баарын жаптырдык деп Нефоросунук айткан болчу. Орус адам да таза. Андан кийин мына 13-жылы Атамбаев Салянованы аттандырып, Торонтого барып, бир самолет бригада ошол жерден бир-эки ай иштеп келишип, факт алып келген эмес. Ошону токтотуш керек да. Мен эч кандай жанагы биринчи маселеге мен толук колдоп берем. Ал туура тазалаш керек. Мындай келечекте мындай жол бербеш керек.